Туугандар, ассаламу алейкум! Ушул обменкада өйдө болуп атат рубль боюнча, достор. Бул жерде Монey доллар 85 сом 70 тыйын, евро 94 сом, рубль 1035, фунт 110 сом, юань 12 сом, тенге 0.1225. Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 19 март 2025 жыл, эртең мененки саат 10. Курс валюталарга көз жүгүртүп алыңыздар. Бай Түшүм банкта доллар 85 сом 50 тыйын, евро 93 сом 20 тыйын, рубль 1025. Банктарда рубль өйдөлөп калыптыр, достор. Туугандар, видеого лайк басып, оор келбесе, каналга катталбай көрүп жаткан бир туугандар болсо, катталып көрүңүздөр. Достор, Финка банк азыр көргөзөбүз. Бул жерде Бостон акча алмаштыруу жайын көргөзүп коеюн. Азыр өзгөртөт ушул жигит, карап кирип кетти. Доллар 85 сом 70 тыйын, евро 94 сом, рубль 1031 экен. Бул жердечи ылдыйраак экен да. Могу кошуналардын обменкаларын көрдү, 1035 болуп турат рубль боюнча. Азыр алмаштырат. Туугандар, Финка банк, бул жерде доллар 85 сом 50 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 102. Кечээ тартканбыз обменкаларды, анан банктарды сурап жатышат: банкта эмне кылды, обменкада эмнеге өйдө? Сиз эгер туугандарыңыз Россиядан акча салган болсо, банкка кирип, эми билбегендерге айтып жатам, рубль боюнча алып, обменкаларга келип, мына частный ушул обменкалардан алмаштырсаңыз, өйдөрөөк болот да негизи. Ошондо банкка кирип, рубль салса, рубль боюнча бериңиздер деп сурасаңыздар, берет. Анан жанында эле момундай обменкалар бар. Мынакей, өзгөртүп койду, көрдүңүздөрбү? Рубльди 1035 кылды. Доллар 85 сом 70 тыйын, евро 94 сом, казак теңгеси 0.1225, юань 12 сом, түрк лирасы 2 сом 40 тыйын. Бишкек шаары, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги катар турган обменкаларды жана эки банкты көрдүңүздөр. Тапканыңыздарга береке берсин. Ар дайым колдоп, бизди лайктарын аябай уруп турган бир туугандарга терең ыраазычылыктарды билдиребиз. Дагы сындырып сындырып көрүңүздөр. Башка бир туугандар көрүп, балким, алмаштырам деп жүргөн болсо, себепкер болуп калабыз. Андыктан түштөн кийин дагы көргөзүп беребиз. Каналдан алыстабай, катталып көрүңүздөр. Көпчүлүгү катталбай көрөт. Катталып көрсөңүздөр, ошондо өз убагында көрүп турасыз.